Кутмандуу кечиңиздер менен ардактуу айымдар жана мырзалар, ардактуу Кеймуз каналынын жалпы көрүүчүлөрү, кайрадан ушул кечте сиздер менен түз эфирде көрүшүп турганыбызга чексиз кубанып турган учурубуз. Барыңыздарга салам айталы жана кутмандуу кеч каалайбыз. Бул саатта кефир программасына өтө шок жигиттер келип калды. Биздин студиябызга демек алдыңкы 60 мүнөт ичинде сиздерге жакшы маанай тартуулаган мыкты тамашалар жана ошондой эле ал тамашаны жараткан адамдар туурасында көбүрөөк сөз кылабыз алдыңкы мүнөттөрдө. Демек биздин каналга кошулуңуздар, сиздерде кандайдыр бир суроолор пайда боло турган болсо, бизге кошулсаңыздар болот. Биздин координатты эскерте кете турган болсок, 975005 түз байланышын телефон иштеп жаткан учур. Андан сырткары ушул эле номердин 0706 кодун кошуп туруп, бизге WhatsApp аркылуу билдирүү жазсаңыздар болот. Бул саатта Айпир Адамкулова кызмат кылам. Барыңыздарга салам айтайын. Ал эми бүгүнкү келген конокторубузду таанышып өтө турган болсок, Орто Азия боюнча эң алгачкы жолу болуп, Кыргызстанда стендап комеди Бишкек деген атайын долбоор уюштурулган 3 жыл мурун. Ушул долбоордун алдында түзүлгөн ачык микрофон редакторлары Данияр Төлөгөн уулу жана ошондой эле Медер Мусакожоев, менеджер, редактору жана ошондой эле катышуучусу Бек Рысалиев катышуучусу. Кош келиңиздер. Журт менен амандашып алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы? Мына ушундай учурашуудан кийин биз баштайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздерде кандайдыр бир суроолор пайда болгон болсо, анда байланышка келе бересиздер деп мен ишендире айта кетейин. Жана биздин телефондор сөзтөрдө сиздер үчүн ар дайым кызмат кылууда. Ал эми ага чейин болсо, мен өзүмдүн суроолорум менен кайдала берсем, деги эле бул стендап жөнүндө кыргыз элине көбүрөөк түшүнүк бир аз да болсо кирип калды дегендей, өзүңүздөр да маалымат бере кетсеңиздер. Деги эле бул стендап кайсы өлкөлөрдөн бизге келди? Негизи стендап деген бизге батыш өлкөлөрдөн келген, Англияда жаралган, жана Америкада абдан популярдуу бир жанр. Кийин ушул ТНТде стендап чыгып, популяризация болуп абдан элге жайнагандан соң биз дагы ушундай чечим алдык. Элден калышпай деп. Элден калышпай деп баарыбыз чогулуп ушул жанрды бир ченеп көрдүк. Элге жакты. Дайыма эле бизге эл чогулат, каалоочулар, катышкан каалоочулар абдан көп. Эми чак эле келди да биз кыргыздарга. Түшүнүктүү. Ал эми стендапка атайын конкурстан өткөндөр гана катыша алат, Конкурстан, конкурстан эмес. Стендапка если адамдын өзүнүн эмеси, желаниясы болсо, келет дагы эми если монолог жазып, мындай 6-7 мүнөткө стендап катары чыгып, элди мындай күлгүздүрөм деп кааласа болсо, ар дайым келсин. Открытый микрофон дегенибиз бар. Ошол жака ачык микрофону келсин, монологун бизде редактор бизден өтөбүз, көрөбүз, баарын карап жакшы тамашаларын, күлкүмүштүсүн калтырабыз. Калбагандарын если может өзүбүздөн деле жардам беребиз. Биз как бы редактор плюс автор катары да карайбыз да. Калган баарын күтөбүз. Ачык микрофон, открытый микрофонго келиңиздер. Туугандар, сурам, Чакырабыз. Түшүнүктүү. Ал эми өзүңүздөр туурасында кенен айтып берсеңиздер, деги эле тамаша дүйнөсүнө кантип келип калгансыздар жана бул долбоорду иштеп чыгуу идеясы кимге таандык? Негизи бул жакта отургандан биз Данияр экөөбүз мурунтан бери биринчи КВН ойноп, андан кийин тамашага да катышып, ал жактан дагы көп тажрыйба алып, Бека болсо дагы КВНден келген болчумун. КВНден келген. Орус тил КВНден катышып, ошондон кийин стендапка катышып калдык. Негизи болсо бул идея деген ушу азыркы КВНдин Кыргызстандын редакторлору Айбек Шергалиев, Нагит Алышханов, Бакет Шаршембиев. Ушул жигиттер негизи ушу идея кылып, алар да жетекчилер болот да, биздин ушу долбоордун жетекчилери болот. Ошо анан ар бирөөбүз ар кандайбыз, ар бирөөбүздүн өз стилибиз бар тамашалаганга, стендапка. Стендап деген түшүнүктүү. Демек, жалгыз адам чыгып алып тамашаларды көрсөтүп бериш керек, айтып бериш керек дегендей. Сиздер болсо КВНден келген жигиттер экенсиздер. Деги эле КВНде башка балдар менен кошулуп алып команда болуп чыгат. Стендап жалгыз. Экөөнүн айырмачылыгы асман менен жердей. Бирок жалгыз чыгып алып аткаруу кыйыныраак болсо керек, Албетте, ал кыйыныраак болот. Негизи мындай адабий бир тамашалар көрсөтүшүң керек. Ошондуктан
сен бул жакта болсо экинчи сага жооп бере турчу эч бир киши жок. Ошол үчүн сен бири-бириң менен бир диалогду көстөрүш керек болсо өз өзүң менен сүйлөшөсүң же бир эсиңде бир тамашаны түшүндүрүш үчүн дагы мындай көбүрөөк сүйлөп, бирок кыска дагы ошол эле учурда сүйлөп түшүш керек да. Сиздин оюңузчачы? Менин оюмча бул анчалык деле ар кандай нерсе эмес, анткени болбосо мындай техникалык эле жагы болбосо көп нерсенде мындай окшош жактары бар. Анткени тиякта да стендапта дагы КВН тамашалоодо дагы биринчи орунда бул билимдүү болуш керек. Анткени сен эчтекени билбесең, эчтеке жөнүндө түшүнбөсөң, тамашалаш абдан кыйын. Андан кийин мындай өзүңдүн тамаша көйлөгүң, өз көз карашың тийиштүү керек. Болду ушул. Ал эми тамашаны кантип жаратасыздар? Мисалы, ар бир эле адам тамашаны жарата бербейт. Сиздерге тамашалар кантип келет? Мен жазып берем бар. Жок, бул тамаша Мен редактор кылам өтөт, менен өтүшөт да барычы. Жок, баарыбыз офисте ушундай эле баарыбыз бир чогулуп туруп, анан баарыбызга бирден тапшырма болот. Бир чогулганга 5 идеядан идея алып келиш керек. Болгон окуяларды стендап деген жашоодон деле алган эме тамашалайбыз да. Жашоодо болгон окуяларды тамашалап келебиз. Ошон үчүн идея каждый балдар алып келип, идеялар алып келгенде биз аны уже өзүбүздүн күлкүмүштүү кылып мындай семиртебиз да. Бир монологду ушул күлкүмүштүү кылып Кээрлерде мындай болуп кетет. Бирден бирге күлкүмүштүүрөөк бирөөгө айтып берсең, ал болсо түшүнбөй калат. Катышуучулардын арасында бирөөгө айтып берсең, сен мындай кылбайсың деп өзгөртүп коет. Бирөөгө айтып берсең, дагы өзгөртө эле, ошо эң агында ушу концерттин мына чыгайын алдында дагы мындай кантип кылсам деп ушинтип эле өзгөртүп кетип берет да. Бирден бирге. Демек, жалпылоо түрүндө боло турбайбы, түшүнүктүү. Ал эми сиздердин долбоордо 3 жыл болуп калган экен, Кудайга шүгүр. Деги эле ушул 3 жыл ичинде эмнеге жетише алдыңыздар жана сиздерде канча оюнчулар болуп калды? Буюрса жакшы. Абдан жакшы. Тойго пока чыга элекпиз. Корпоратив. Анча баштап закат Мен чыгып атам, булар чыга элек. Деңгээлибиз абдан жакшы. Быйыл 3-чү сезонубуз ачылды. Залат 3-чү сезонубуз жакшы ачылды. Былтыр, жок, быйыл эле, быйыл 23 майда биз чоң концерт өткөздүк. Баары абдан жакшы болду. Ошол концерттен кийин бизге уже как бы чоң телеканалдар келип, жакшы сунуштар түшө баштады. Бул негизи бул чоң концерт деген ушу Орто Азия боюнча эң биринчи жолу ушу стендап жанрында эң чоң концерт болду да. Эч жакта Алматыда, Өзбекстанда эч жакта болгон эмес. Ошол үчүн биз болсо ушу пионер болуп стендаптын ичинде өнүктүрүп келе атабыз, аракет кылып атабыз. Долбоор орус тилинде болобу же кыргыз тилинде? Кыргыз тилинде деле болот. Бизде абдан 2 жакшы жигитибиз бар. Уже кыргыз тилинде жакшы алып барып атышат. Жакшы элдерди күлдүрүп атышат. Келечеги жакшы. Ачык микрофонуна баарын кыргыз тилинде деле келе берсин. Жардам беребиз өзүбүз деле абдан жакшы кылып сырчный беребиз. Стендаптын айырмасы мындай тилдик барьер жок. Кыргызча болобу, орусча болобу, эң башкысы күлкүмүштүү болуш керек, элге жеткиликтүү болуш керек. Түшүнүктүү. Бул жакта болсо билдирүүлөр келип баштады. Алардын эң алгачкылары саламатсыңарбы дейт. Силерге кошулсам болобу? Канча жаштан кошулуш керек дейт? Аягы 28 менен бүткөн абонент. 15 жаштан 60 жашка чейин. 15 эмес, 12ден эле. Да, 12ден да. 11 жарым. 11. Жана кандай баягы ар бир эле келген адамды ала бересиздерби же болбосо кандайдыр бир кастинг болобу? Жок, кастинг деле болбойт. Ушундай редактура. Кичине бир аз задаток бар болсо, мындай талант бар болсо кишиде ал абдан жакшы. Эми анысыда эч бир тажрыйбасы жок болсо, эми албетте биз жардам беребиз. Негизи любой эле келе алат. Стендаптык любой жанрда, ар кандай жанрда ойносо болот. Бизде кыз бар, синтезатордо ойногон, музыкалдуу Айбек Шергалиев, там экран менен эме кылат. Жанр любой.
любой дейм. Ар бир жанр. Түшүнүктүү. Азыр баарыбыз биргеликте сиздер жана башкалар аткарган атайын бир чыгарылышты көрүп өткөнбүз K-Top рубрикасынан. Андан кийин сөзсүз түрдө көрүшөбүз. Ардактуу эле көрүүчүлөр, биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Сиздерде кандайдыр бир суроолор пайда боло турган болсо, байланышка келсеңиздер болот. 97 50 05 түз байланыштын телефону. Жана ушул эле номердин 0706 коду менен бизге WhatsApp аркылуу билдирүү жазсаңыздар болот. Эң оригиналдуу, кызыктуу суроолорду гана эфирден жаңыртабыз. Эң оригиналдуу боло турган болсо, андан биздин жигиттер менен биргелешип туруп, кеңешип туруп, сиздерге эң жакшы белегибиз бар. Мына ошол белекти утуп алуу ар бириңиздерде мүмкүнчүлүк бар. Демек, чамдаңыздар дейли. Аны эмесе K-Top'ка кезек беребиз, андан кийин көрүшөлү. Я хочу поговорить о национальном достоянии кыргызов. О национальном достоянии, друзья. Сегодня давайте поговорим о русских словах, которые произносятся с кыргызским акцентом, друзья. Это серьезно, это наше национальное достояние. Давайте начнем. Можно свет выключить, пожалуйста? Итак, первое слово «сволочь». Сволочь. Ну реально, так и произносится, согласитесь. Сволочь там круче, согласен. Знаете, следующее слово погнали. Доктор. Доктор. Я часто слышу такое, серьезно, я сам доктор. Поехали дальше. Следующее ваш вообще убьет. Нет, это ладно, как оно произносится? Долбун. Запомните, долбун. Следующее. Температура. Давайте вместе повторим. Температура. Если болит голова, значит, надо принять что? Цитрамон. А вот это слово вообще шикарно. Погнали. Натуре. Че, натуре, что ли? Нет, если вас удивило вот это слово, следующее вообще убьет. Поехали. Давай, Айва. Конкретно. Произнесите сами про себя это слово. Оно так и звучит. Конкретно. Следующее вообще шикарно. Термировка. Тут реально коренное слово от слова «терь». Нормальных, у реальных пацанов есть машина, следующее слово «бумбу». Бумбу, друзья. Ладно, от этих слов давайте перейдем к более сложным. Эти слова можно, знаете, и у иностранцев использовать. Знаете такое? Следующее слово «танцуй». Танцуй, видишь такое? Ну, следующее слово выражает такую крайнюю степень недовольства, видишь? Ой, бля! Спасибо! Реально, да? Ой, бля! Ну, на самом деле, вот, знаете, концовочное такое слово, знаешь? Пожалуйста. Запись! Ну, на самом деле, запись было же, да? На самом деле, вот этими словами, вот, так скажем, вот этим всем, как арсеналом слов, наши люди могут в Москве спокойно прожить. Серьезно. Но есть некоторые слова, которые кыргызы могут произнести четко, без никакого акцента. Первое. Путин. Бакытжан Шимбиев, стендап Comedy Бишкек. Спасибо большое.
Мына ушундай сөздөрдү кыргыз тилиндеги кандайдыр бир акцент менен айтылган сөздөрдү кадимки эле жазуу түрүндө көрсөтүлүп эң мыкты тамаша жараткан мырзабызга ыраачылык билдирели дагы. Сапарыбызды алга карай улай берсек, сиздер Кефир программасын көрүп жатасыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр. Эми бул жакта болсо билдирүүлөр келген. Аларды жаңыртып койсом, Кутман Кеч дейт, Comedy Battle'да стендап боюнча чыккан оюнчу сиздердин командадабы дейт. Жок, алар болсо бөлөктөрдө, бөлөк команда, бирок баарыбыз эле ынтымактабыз, алар менен да сүйлөшөбүз, колдойбуз. Биздин коллегабыз, биздин досубуз, жакын тааныштарыбыз. Албетте аны да колдоп күйүп турабыз, ага. Албетте. Comedy Battle'да жеңүүчү болсун буюрса. Ал эми сиздерде деги эле чет өлкөгө чыгып келдиңиздерби атайын бир тамашалар менен? Биз болсо Алматыга барып келебиз. Алматыга бизди бир эмес, несколько раз, да? 4-5 жолу чыгып чакырган. Ал жакта өзүбүздүн деңгээлибизди көрсөтүп, алматылык стендаперлерибиз кичине мындай ичин күйгүзүп деген. Бизде да бар деппи? Бар, биздин деңгээлибизге жеткилеп аларды. Түшүнүктүү. Бул жакта болсо мындай билдирүү бар. Кандайсыңар жигиттер, ишиңерге ийгилик жана кичине тамаша көрсөтүп бериңиздерчи, рахмат дейт. Ушул кичине тамаша жөн тууралуу 22 октябрда Москва кафесинде болот. Ошол жакта кичине эмес, аябай көптөгөн тамаша болот. Биздин көрөрман келип кетсе, Келиңиздер. Өтө кубанычтуу болот. Негизи бүткүл биздин открытый микрофон резиденттери катышат ал концертке. Ошондуктан баарыңыздарды күтөбүз. Баарыңыздар келип кеткиле. Күлкү. Саат канчада болот? Саат 9-да болот. 9-да. Түшүнүктүү, ардактуу телекөрүүчүлөр, угуп алдык окшойт. Баарыбыз мына ошол күнү барып, жакшы бир маанайда кайтып келебиз деген ишеничтемин. Бул жакта болсо кийинки билдирүү, салам кейимиз кутмандуу кечиңиздер менен стендап дейт. Мен бүгүнкү конокторго каалоо тилек айтып кетет элем. Сиздерге чындын солук узун өмүр, өнөрүңөр өркүндө өсө берсин деп Алина деген көрүүчүбүздөн келиптир. Рахмат. Ошо өзүңүздөр эле жаздырып атасыздар. Түшүнүктүү. Бул жакта болсо мындай билдирүү бар экен. Салам кейимиз мырзалар, кандайсыңар? Силердин турмушуңар жөнүндө сүйлөшүп көрбөйлүбү? Силердин сүйгөн жарыңар барбы? Данияр Байке, сиз мага абдан жактыңыз го дебейинби дейт. Аягы 50 менен бүткөн абонент. Уже мындай жайсың. Тамаша болот. Болуп признавайсың, барбы? Сүйлөшкөн кызым. Жок. Сүйлөшкөн жигитиң барбы? Ушундай жакшы сөздөр жазып бериңиздер дебейсизби? Жазып бериңиздер. Ачык микрофондо эле келе бериңиздер. Күтөмүн. Негизи бизге аябай жагып атат, бизге сөзгөн айткан. Бунун баары тамаша, биз ойлоп калдык, чын эжекелери жазып атат деп. Жок, Рахмат. Рахмат бизге аябай. Сен эле ушундай кыздар бар деп койсуң. Мүмкүн барча, бирок тааныбайбыз. Түшүнүктүү. Анда эмесе биз жооп ала алган жокпуз. Көрүүчү суроо берген, эчкимиздер жооп берген жоксуздар. Мисалы стендап бир кичине күлгүздүрөлү дегенге? Жок. Сүйгөн жарыңар барбы деген. Сүйгөн жарыс. Медеристи мисалы үчүн жубайы бар, Жубай. сүйгөн жубайы бар. Мен халас. Жубайым барбы, сүйгөнүм жок. Тамаша. Мен халастуу элем, жана көйлө жигит элем. Улар бош, көбүнчө негизи бош. Кыздар, кыргыздын карапайым кыздары ушул биздин стендаперлери келип кичине колдоп, сиздер канча сулуу залда канча сулуу кыз болсо, ошончо жакшы стендапты, ошончо күлкүмүштөрдү, ошон үчүн келгиле, баарыңарды күтөбүз. Сиз? Меники жок ошол стендапты эмнеге табыш керек болот. Негизги максат ошол болот. Тапсам эле токтотот. Менде жок, акча жок дейсиң. Ошол жака чыкпай эле болот элеңиз. Тапсам. Мындай билдирүү бар экен. Кандайсыңар мырзалар дейт, кайсы окуу жайда окудуңар эле дейт, Мирзада деген көрүүчүбүздөн келиптир. Мен өзүм болсо Бишкек шаарында Бишкек гуманитарлык университетинин акыркы курсундамын. Быйыл бүтөм буюрса ошол. Мен отчисление болуп кеткем ошо. Бүтпөй калгансы. Бүтпөй калган. 7-класс. Баары тамаша. Эч ким текшербейт, аутсайда бербейсиң. Жок, слайын. Эч ким текшербейт да, мен Кембриджде өткөм мен. Кембриджде? Быйыл бүткөн. Мен Гарвард. Тамаша, мен Кыргыз-Түрк Манас университетинде окугам. Бул жакта мындай суроо келиптир да, стендап Кыргызстанга кандай пайдасы тиет дейт. Стендап бул Келечеги абдан жакшы. Көрөрүңүздөр.
Көрөрманыбыздар көбөйө берсин. Буюрса баарыңарды тарынтпайбыз. Деңгээл абдан жакшы, бул жаңы мектебиз. Биздин тамашодо эмес, өзүңүздөр айткандай там кривлянка эмес, чисто монолог. Жок, бул жакта болсо, бул негизги социалдык көйгөйлөр болсо, биз аларды болсо актуалдуу проблемалар болсо, аларды болсо чыгарып, күлкү катары, сатира катары чыгарып элдерге түшүндүрүп беребиз. Болсо биз деген эми сахнага чыккан бою туура жагынан көрсөтүш керекпиз да. Эми мисалы үчүн бир эшикте мусор көбөйүп кетсе, ал жөнүндө бир тамаша берип, же болсо башка бир нерсе көйгөйлөр болсо, ал жөнүндө да тиешелүү бир тамашалар көрсөтүп, ошондуктан эми элдин ойлогонун чыгарып беребиз да. Анткени канча көп эл сени түшүнсө, ошончо катыраак күлөт да. Негизинде бизде ушул биздин стендапыбызга атка минерлер келип турса жакшыраак болмок, мындай проблемаларды, көйгөйлөрдү көрүп, эмне кылыш керек экен, жаштар эмне деп ойлоп атат. Өтө жакшы болмок. Негизинде башка өлкөлөрдү карап көрө турган болсок, ушундай концерттерге, көңүл ачуучу жайларга көбүнчө ушул мамлекеттик иш-чараны көбүрөөк алып барган, мамлекеттик ушул өзүңүздөр айткандай чоңдор барып көрүп отургандарын байкайбыз, бирок биздикилерден бирөө да басып барганын көрө элекпиз, Пока келише элек. Балким отуруп, жашынып отуруп калды бир. Бизге көрүнбөйбү? Менде мындай суроо пайда болуп атат. Деги эле мындан Кыргызстанда акыркы 10-20 жыл аралыгында ушундай кыска тамашалуу мисалы, ошондой эле стендап учурга чейин чыга элек болчу. Жалаң биз куудулдарды көрүп келгенбиз. Алар бир окуяны 1 саат көрсөтүп беришет дегендей. Деги эле куудулдар менен сиздердин кандай айырмачылыктар бар? Өзүңүздөр айткандай алар 1 саат бирдемке көрсө, биз болсо бизде регламент боюнча 10 мүнөттөн ашпаш керек да бир катышуучу. Бир тамаша, бир тамаша жарым мүнөт. Жарым мүнөт. Ошол үчүн жарым мүнөт сайын ха деп турасыңар да. Айырмасы ошондо. Анан болсо 10 мүнөттөн ашпаш керек. Негизи биз болсо ар кандай публикага караштырабыз тамашаларды. Эми да кандай усулураакпыз? Куудулдардан караганда. Аларга карагандабы, Жашыраак. Энергичныйбыз да. Бирок биз эми мындай көбүрөөк мындай жашыраак публикага ориентировалбыз. Куудул байкелерибиз мындай 40 жаштан өйдө болсо, биз 40 жашка чейин. Бирок албетте биз куудул байкелерибизди абдан сыйлайбыз. Алардан биз үйрөнүп бир көп нерселер бар. Ал эми сиздерде мисалы ушул эле макул сиздердин эле долбооруңуздарга ошондой улуу муундагы адамдардан мен катышкым келет деп келишти беле? Ооба, болду. Жакында эле ачык микрофон, открытый микрофон менен бир 43 жаштагы байке келди. Кааласы абдан жакшы экен, мындай 100% байрайм дегендей эле. Баарыңарды жакшы көрөм деп, баарыңарды сүйөм, жакшысыңар деп келди. Түшүнүктүү. Жоголуп кетти. Келбей койдубу кайра? Жок, келди, көрдү. Буйруса, 22-сине чыкпайт буйруса. Көрөбүз. Макул. Бул жакта болсо мындай билдирүүлөр келип атат, кандайсыздар, канча жылкы болосуздар жана каяктан болосуздар дейт. Сен канча жылкысың? Мен жакшы көргөн суроолор. Мен өзүм баштап кетсем, мен өзүм 93-жылы көргөнмүн. 22-де мен пацан болосуң да? Братишка. Мен 1989-жылы декабрь айында. Мен бул пацандан 2 жыл эле улум. 91-жылы колум. Бул полу пацан. Каяктан болосуздар? Мен Алайдан, Алайым тургун Корманжан апабыздын небере кыбырат, ошол жагынан болуп кетем. Мен өзүм Бишкек шаарына төрөлгөм, бирок өзүм түбүм болсо, ата тегим дегенде Сокулук айылынан болот. Сокулук айылынан аштым. Түшүнүктүү. Бул жакта мындай билдирүү бар, кандайсыздар? Кеймус сиздерге мындай суроо, үчөөңүздөр анекдот айтып бериңиздерчи, акыл айтып.
ошол анекдот эме жана айтып кетпедик куудул менен стендаптын айырмачылыгы депчи. Ошол бизге тиешеси эмес жагы да, ошол анекдот жагы. Эми бир тамаша бир тартып кеш керек сурангандан кийин. Жогоруда дагы көрсөтүп бериңиздер дедиле, бир тамаша кандай тамаша көрсөтүп бере аласыздар? Ашу. Медер жакка, медер жакка. Баары уялчак окат. Эми негизи стендап деген бул 10 мүнөт ичинде болсо сен баарын түшүндүрүп шашпай айтып бересиң. Болсо тамашалар бири-бирине байланыштуу, бирок мындай өзгөчө отдельно тамаша айтыш кыйын да. Бирок айтып кетейин, бир биздин резиденттердин бирөөсү тамашалагандай сен жаман настроение деген эмне билесиң дейт. Эмне десе, сен папаң расына-рас чыгып туруп жеңилип калганда дейт. Түшүнүктүү. Мына ушундай сонун тамаша болду. Адактуу телекөрүүчүлөр, биз сапарыбызды алга карай улайбыз. Ал эми ушул жигиттер кантип сүрөткө түшөт болду экен жана кызыктуу бир көзөрмөмдөрдөн азыр бир сүрөттөрдү көрөт экенбиз. Барыңыздар менен биргеликте кей фото рубрикасы сиздер үчүн болсун. Барыңыздар көрүңүздөр. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Кефир программасында Кей фото рубрикасы болуп өттү. Ал эми сиздер тараптан келген билдирүүлөргө назар салсак мындай. Салам Кеймус, кандайсыңар жигиттер? Сиздер Россиядагы комеди батылга бардыңар беле жана барайын деген даярдыктар барбы дейт. Султан деген көрүүчүбүздөн келиптир. Мен болсо дагы бир стендаптын резиденти менен чогуу стендапка кире элекке чейин комеди батылга барып келгенбиз. Ал жактан кастингден өтүп, бирок андан ары эфирге чыкпай калганбыз да. Ушундай бир. Эмне себептен? Ушу редактордун чечими менен да, Москвада. Демек тамашалар өтпөй калган, ушундай. Анча эмескен кеч коюп. Мен билбеп турмун. Бир эле болсом болмок экен деп калдым. Мен билбеп турмун. Өтүп кеткенгеби? Түшүнүктүү. Келечекте даярданып атасыздар болуш керек. Келечекте буйруса, өзүбүз основной баргысы келбей атат. Жок, комеди батл азыр болсо акыркы сезон. Балким башка бир долбоорлор болсо, биз болсо өзүбүздөн сунуштап катышабыз. Бирок биздин мындай алгачкы милдетибиз бул комедия жанрын стендапты Кыргызстанда жана Орто Азия боюнча өнүктүрүү биздики. Максат ошондой. Максат эң биринчи максат ошол. Биринчи максатыбыз Кыргызстанды стендапка өнүктүрүп. Сиздердин өнөрүңүздөр көп болуш керек. Бир ырдап бербейсиздерби дейт. Жанара деген көрүүчүбүздөн билдирип келиптир. Сол өнөрүбүз жок, меники өзүнүкү жок. Макул, эми мындай сунуш болбой калышы мүмкүн сиздерге ырдап бер деген. Бирок менде мындай суроо пайда болуп атат. Деги эле ушул жалаң эле тамаша менен алектенип жүрөсүздөрбү же башка иштер менен алектенесиздерби? Башка иштер менен алектенебиз, бул эки унчукпай калды, жүрөгү түшүп, эмне дейин. Жок. Күндүз биз кадимки эле эл катары эле иштеп жүрөбүз. Жумуш, окуу, өзүбүздүн иштерибиз бар. Кечке маал өзүбүзгө айтчу маселелерибиз пайда болгондо тамашага айландырып туруп,
сахнага чыкмай адаттарыбыз бар. Аны жашабай жөнөкөй кадимки жашоо менен жашабай калсак тамашага бир эч бир неме жетпей калат да. Доза жетпей атат дегендей, доза жетпей атат. Бул жакта болсо мындай билдирүү келиптир, сиздердин оюңуздар боюнча күлкүнүн маңызы эмнеде дейт. Менимче бул суроонун өзү туура эмес болуп калган окшойт, күлкүнүн маңызы дептир. Балким жашоонун маңызы эмне десе, бир аз туурараак болуш керек. Жок, күлкүнүн эмес, тамашанын маңызы эмне дегендир мүмкүн. Балким айтып көрүңүздөр, тамашанын маңызы эмнеде? Бул өзүнүн да мындай жөн эле күлкү эмес, мындай өзүнүн мындай бирдеке үйрөтүүчү, өзүнүн ой болуш керек ар бир тамашада. Мен оюмча, то есть ар бир ой болуш керек. Мындай жыйынтыктарда биздин көрүүчү жыйынтык чыгаргандай тамаша болуш керек. Жөн эле мындай күлүүнү унутуп койгондочу. Менимче күлкүнүн тамашанын маңызы ушунда. Мындай да түшүндүрүп кетсек, күлкүнү кандай айтсак, биздин демебиз стендап комеди Бишкек. Стендап айтып кетсек, стендапты биз элде өзүбүз андай настраивать этебиз. Бизге келгенде стендапка келдик деп келишет элдерчи. Мындай телевидениеден сурашпай анекдот айтып бериңиз, мындай айтып бериңиз, мындай айтып бериңиз. Буларды биз айтып берсек, азыр бизге мындай эле мен районовский братан, шығып бермекпи, қана братанчы деп. Ушинтип эле тамашалап коюшмак да, кайда маймылдар чыгып алышты, эмне болуп отурушат, что-то унчукушпай атат деп. Чындыкты айтсак чын мындай. Азыр өзүбүз чарчадык, жумуштан келдик, эми келип отуруп, сиздер менен сүйлөшүп, урматтуу көрөрмандар, бүгүнкүгө биз мындай сиздерди маанайыңызды жөн эле мындай көтөрүп турайлы. 22-сине келсеңиздер, маанайыңызды абдан жакшы 100% 100 маанайга чейин көтөрөбүз. 100% отвечай дебейсиңби? Отвечай. Түшүнүктүү. Мына ошондо сонун күлкүгө батабыз. Ортодо отурган сулуу жигитке чоң салам деген экен. Валейкум. Эле сен сулуу, сен тааныштарың көп го дейм, Бүгүн жумуп келбедим, офисте туалет Кийинки билдирүү, салам кейбиз кыргыздын мыкты жигиттери Осияда таланттары менен жеңишке жетпей калат, бирок башка чет мамлекеттерде жеңиш менен келишет. Суроо, биздин жигиттер орустардан алсызбы же орустар кыргыздардан теңине албайбы дейт. Султан деген көрүүчүбүз келиптир. Жок, анын мындайча айтканда башкада, кеп башкада, анткени мисалы үчүн биз аны түшүндүрүш абдан кыйын. Мисалы үчүн биздин элге күлкүнчтүү болгон, мисалы орустун, мисалы Екатеринбургда отурган Светлана, 47 жаштагы Светланага ал күлкүнчтүү эмес. Биз айткан нерсени ал түшүнбөйт. Конкретно десе деле күлбөй калып Ал түшүнбөйт эмне болуп атканын. Неге кыргыздар, мага кыргыздын кызыкчылыгы эч кандай жок. Башканы көргөндө ушундай да. Жок, негизи болсо алардын менталитетине кирип деле, орустардын, орусиялыктардын менталитетине кирип деле күлдүрө алабыз. Мына биздин мыкты оюнчулар, КВНщиктер Азия Микс азыр мына жарым финалга чейин жетип, буюрса дагы финалга чыгат. Ошондуктан ал деген негизги ар бир турнирдин, ар бир таймаштын өзүнүн шарттары да. Бир күнү сен даярсың, бир күнү сен анча эмес тамашаларың чыгып калат, бир күнү жаңбыр жайып, ушундай болот. Түшүнүктүү. Ал эми Кыргызстанда ошол эле сиздер дегендей жана ошондой эле тамашоо жана башкалар бар дегендей. Ушул чоң долбоорлор биригип алып, кандайдыр бир жакшы идея алып чыгып, биргелешкен бир атайын проект түзүп чыкса болобу? Футбольный болельщик деп чыгарса болот. Көп киши болот. Көп проекттер бар. Бири-бирибиз менен мына биз болсо тамаша ойноп, азыр мына стендапта ойнойбуз. Бул КВН ойноп, азыр стендапта. Негизи ушул стендапты ушул күлкү долбоорлордун арасында биргелешкен проект деп айтып койсо деле болот. Ал эми албетте биз болсо тамашоодо ойногон, КВНде ойногон баарын чакырабыз. Кааласа бизге да кошулуп, жаңы идея болсо, жаңы форматта бирдемкени чыгарсак. Биз болсо сапарыбызды алга карай улайбыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бул жакта болсо билдирүүлөр келген, аларды жаңыртып койсом, сиздер тамашаны ойлоп таап даярдайсыздарбы же учурунда эле тамашалай бересиздерби? Рахмат дейт. Ойлоп таап. Конечно, ойлоп таап. Даярданасыздар демек, Албетте. Бирок чындыгын айтса, ушинтип эле компаниябыз менен отуруп, ушинтип эле сүйлөшүп тамаша. Жок, бул сахнадан айтып атат, сахнадан. Сахна сөзсүз биз даярданып келебиз. Даярданып келебиз. Бирок кээ ситуация болсо, Тамашалап. жетишсе импровизация да кире берет.
Сиздерге суроом дейт, акча үчүн ыйлаган күнүңүздөр болду беле дейт. Ыйладым. Жок. Бир жолу акча менен мынтип алып чыганда моерин кесип алдым эле да. Ыйладым. Сиздер суроонун маанисин түшүндүңүздөрбү, Акча оорутат да. Мындай Пачка акча менен уруп көрдү эле сен. мен урган ошол. Ошол мурдум ана мурдум фондурган. Кредитордо эле. Ошо акча үчүн маанилүү эмес. Болгон кредитту банкка бербей койгонуна келип завод ыйлап Ыйлап сурадым. Мындай билдирүү бар экен, мырзалар, силерге ийгилик, ар дайым ушинтип элдерди күлдүрүп, маанайын көтөрүп, көптөгөн улуттардын кыздарынын жүрөгүн ээлеп жүрө бериңиздер демекчимин. Анан тойго чакырганы унутпаңыздар деп Жанара деген көрчүбүздөн келиптир. Рахмат. Бул жакта болсо сиздердин номериңиздерди сураган кыздарыбыз өтө көп. Алардын баарын жаңырткан жокмун эфирден, бирок эфирден сырткары калтырып кетесиздер, Макул. Калтырып кетебиз. Жок. Мен калтыра албайм. Медер калтыргысы келип атат, бирок болбойт. Түшүнүктүү. Аны эмесе азыр баарыбыз биргеликте музыкалык чыгарма кезек берип алалы. Азыр бизге Баястан менен Бек Шырдайм деп даярданып турат. Анда бул чыгарма баарыңыздар үчүн болсун, кабыл алыңыздар. Адамдар билет сүйүүнү, сүйүүнүн арты сүйүнүч. Адамдар билет күйүүнү, күйүүнүн арты үйүттү. Четкин бар болсо үмүттүн, кыйнаган нерсе сүйүүбү. Артынан барып күнүттүн, кыйнаган нерсе сүйүүмү. Сулуу кыз болсун эсиңде, угуп кой мени кечинде. Болоюн арбак эсиңде, айтамын сага кечир деп. Жолугууга сен кечикпе, айткан сөздү улукта. Күтүп турган эшикте, жигитиңди сен унутпа. Жүрөгүмдү урдап алып кеттим, асылым жеттен. Жигит деген тентек экен, сезимиңден орун алып кеттим, баары бир жетем. Жүрөгүмдөн орун алып кеттим, асылым жеттен. Жигит деген тентек экен, сезимиңден орун алып кеттим, баары бир жетем. Жигит деген тентек экен, бирок сүйгөнүнө болот элбек. Кеде калат ажыра, кеде жетет, жашын төкпөйт экен эркек. Сулуулар билгиле, көңүлгө илгиле, угулуп кал болгондор ажыры. Күнөөнү ким билет, сулуулар билгиле, күнөөнү тил билбейт. А бирок менде мындай бар бир ой. Сулуулар акчаны бойлоп, сулуулар жүрөктү ойнойт, а жигит сүйүүнү койбойт. Жүрөгүмдү урдап алып кеттим, асылым жеттен. Жигит деген тентек экен, сезимиңден орун алып кеттим, баары бир жетем. Жүрөгүмдү урдап алып кеттим, асылым жеттен. Жигит деген тентек экен, сезимиңден орун алып кеттим, баары бир жетем.
Бари бери жетем деген чыгармасы менен Бек Ишбаястан жана Бек Исраиловдун аткаруусунда болду. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо кефир программасын уланталы. Бизде аз гана убакыттар калды. Мына ошол убакыттар аралыгында биз көп нерсеге жетишип калууга аракет кылсак. Ал эми мендеги кийинки суроо деги эле сиздердин эми алдыдагы пландарыңыздар жөнүндө сөз кылсак, кандай бир жакшы идеяларды ортого салып, кыргыз элине дагы бир эмне өзгөчөлүк киргизип берели деген ойдо турасыздар? Азыр бизде биринчи кезекте пландарыбыздан биз өзүбүздүн постоянный передачабыз чыгарган. Ушу съемка пилотный проекттерди тартылдык уже. Азыр чечим түшүп атат, кайсы каналдын бирөөсүндө түшөт экен. Ошондуктан жума сайын бизди буюрса көрүп турасыздар. Жана ушу жылда сезондо бир 2 же 3 чоң концерт берүүгө максат коюп атабыз. Буюрса ал дагы чыңдуу келет. Буюрса жаңы жылга чейин кача бир концерт коюп кетебиз. Абдан чоң концерт болот. Бүткүл информациянын баарын бул бүткүл информациянын баарын Бүткүл информациянын баарын социалдык тармактарда билсеңер болот. Инстаграм. Эмне деп каталгансыздар, айтып болсоңуздар? Инстаграм, Контакт, Фейсбукта тапса болот. Стендап Comedy Бишкек же болбосо Стендап Бишкек, Стендап Comedy Бишкек хэштегтер менен тапса болот. Так ошо оңой биз. Ал эми сиздердин арга баягы өзүңүздөр даярдана турган жерлер атайын кеңсеңиздер бар болуш керек, э? Офис? Албетте да. Каякта? Даярданган жерибиз эми чындыкты айтсак, өзүбүздүн офисибиз жок. Сурамабыз офис болсо. Убактылуу. Ар бир клубтарга, ар бир ресторандарга барып Сүйлөшүүлөр менен? Сүйлөшүүлөр менен бизге отдельно бир кабинка берет. Ошол кабинка комнатага кире алып, баарыбыз бир сыйра даярданып туруп, анан кийин сахнага чыга беребиз бирден. Жогоруда концерт деп айтып калдыңыздар. Концерттин форматы кандай болот? Мисалы өзүңүздөрдүн тамашаңыздар, анан балким ырчыларыбыз дагы барып калаттыр. Ал секрет. Түшүнүктүү. Анда бул сыр боюнча калат экен. Салам, кийинки силерге ийгилик, чет өлкөлөрдө кыргыздын желегин көтөрүп келгиле деп Султан деген көрүүчүбүздөн билдирүү келген экен. Рахмат Султан. Кандайсыздар, байкелер, сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Мен да сиздер сыяктуу тамашалаганды жакшы көрөм. Эмне кылсам болот дейт. Кел. Акча бер. Курсак тойгоз. Чынында сиздерге катышуучулар жөн гана барып ойношобу, же болбосо атайын контракт түзүлөбү? Жок. Открытый микрофон. Жөн эле келип, катыша берсе болот. катыша берсе болот. Ар бир киши бул өлкөдө ар бир киши бизге келип катышса болот. Өзүнүн Пока контракт, мантракт, мындай акча, мындай эмелерибиз жок. Эми буюрса деңгээл дагы көбүрөөк биз менен катышып турса, балким биздин телеверсияга дагы түшөт. Ал жактан сөзсүз контракт түзүлөт. Канча эфир болот, канча выступление болот. Ал эми келечекте. Түшүнүктүү. Биздин убакыттар мына ошентип соңуна келип жетип атат. Эми сиздерге эркин микрофон берели. Свободный микрофон. Свободный микрофон. Давай качайте. Мен достор, телекөрүүчүлөрүбүз бизге келип тургула. Биз стендап комеди Бишкек ушул жанрды Кыргызстанда өнүктүрүүдөбүз. Биз бул нерсени сиз телекөрүүчүлөр, жөн эле көрүүчүлөр сиз эч кандай кыла албайбыз. Ошон үчүн келип тургула. Баарыңарга бүгүнкү жазган кыздарыбызга, жигиттерге чоң абдан ыраазычылыгымды билдирем. Билбейт экен мындай көрөрмандарыбыз бар экен, уже болуп баратат. Келиңиздер, буюрса чогуу көтөрөбүз бул нерсени. Бул өзүбүздүн стендап комеди Бишкекте ар дайым биздин эшик сиздерге ачык. Вот достор, албетте баарыңыздарды бизге катышканга, биз менен отуруп күлгөнгө чакырабыз. Ар бир концерттерибизди коюп кетпегиле. Биздин артыбыздан социалдык тармактардан карап тургула. Facebook, Instagram, Twitter баардык жакта барбыз. Хэштегтерди коюп, сүрөткө түшүп, концерттен жылмайып, анан кей эфирге түшүп кеткиле. Ошо негизи талант шок балдарга биз болсо чакырабыз.
эшикте бөтөлкө тепкенден көрө бизге келип, тамек чеккенден көрө бизге келип, биз менен катышып, тамаша жаратышсын, албетте. Түшүнүктүү, сиздерге чоң рахмат келип бергендигиңиздер үчүн. Дайыма ушул жогоруда кыргыз элинин баягы чыгаан мырзаларынан болуп жүрөрүңүздөр деген жакшы каалоо тилектер көп келди. Мына ошонун баарына биз да канатташ тилектеш бололу. Чынында өркүндө өсө бериңиздер дейли, мыкты тамашаларды эл журтка тартуулап жүрөрүңүздөр. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору стендап комеди Бишкектин долбоорунун катышуучулары болду. Демек, биз ийгиликтерди гана каалайбыз. Бүгүнкү эфир программасынын мыкты жигиттери мына ушулар болду. Ал эми алып баруучулук кызматта мен Айпир Адамкулова болдум. Кайрадан жакшы күндөрдө жакшы маанайда жолугушалы. Амандыкта болуңуздар.